Love you like I'm crazy. Белгилүү немис түрк актрисасы Мерлем Узерли кыргыз өлкөсүнө жасаган сапарында мейманканалардын биринде ырчы Нурайым Азыкбаеванын ырына таасирленип, көзүнө жаш алды. Актриса андагы эмоциясы чагылдырылган видеону өзүнүн Инстаграм баракчасына жарыялады. Урматтуу Нурайым Азыкбаева, сиздин энергияңыз, аткаруу чеберчилигиңиз, мукам үнүңүз жана ырыңыз, бизди тосуп алган сүйүүңүз, биз үчүн ырдаганыңыз мага терең таасир калтырды. Мага ушундай нерсени сезе билүүгө мүмкүнчүлүк бергениңиз үчүн рахмат айтам. Сиз керемет ырчысыз, деп жазып калтырган. Эске салсак, Мерлем Узерли көпчүлүккө даңазалуу «Доор» түрк сериалындагы Хюррем султандын образы менен таанымал. Ал 6-сентябрь күнү кыргыз өлкөсүнө Азиялык эл аралык кинофестивалдын чакыруусу боюнча жаңы эл аралык долбоорду презентациялоо үчүн келип кеткен.